Урматтуу Мирлан Исакович, Исакбекович, кечип коесуз. Мен азыр күн тартибин карап, кечээки каралган референдумдар жарыялоо боюнча мыйзам долбоору экинчи окууга кирип калганын көрүп таң калдым. 55-чи регламенттин 55-чи статьясынын талаптарына ылайык ар бир окуунун ортосу 10 күндөн кем эмес болуш керек. Столдумдун үстүндө экинчи окууга даяр болгон материалды комитеттин чечимдеринде көргөнүм жокмун. Анан эң негизгиси, урматтуу депутаттар, комитет макул болсо, фракциялар каршы болбосо, кээ бир мыйзамдар бир убакта 3 окуудан кабыл алынат. Анда 6 учур кош чекиттен кийин саналган. Эгер закон конституцияга каршы келип, конституцияга туураласа, эгерде жаңы алынган законго эски закондор каршы болуп, аларды туураласа, бир закондун ичинде техникалык ката болуп, техникалык каталарын оңдосо, орусча, кыргызча тексттердин ортосунда карама-каршылык болуп, аларды туураласа, анан эл аралык кредиттик соглашениянын башкаларды ратификациялоо маселеси гана 3 окуудан одновременно каралат. Башка бардык мыйзамдар жана мен айткан тартипте каралат. Эми лично Мирлан Исакбекович сизге депутаттар добуш бергенине жооп бербейт деп ура деп биз бардык нерсеге добуш бере беребиз. Депутаттар сиздер жооп бербейсиңер. Бирок жооп бере турган киши төрага. Ал Кыргызстандагы эң бийик должностное лицо. Анын милдети конституцияны, анын эң негизгиси регламентти так сактоо жүктөлгөн. Эгерде ошентип сайрап депутат айтып тургандыгына карабастан добушка коюп жиберип, эми депутаттар силер жооп бербейсиңер, көздү жумуп добушка берип кое бергиле деген менен мыйзамдаштырып келгенде Рахмат. Жыйынтыгыңыз 4-чү микрофон. Төрагалар кылмыш жообуна тартыла элек. Бирок мындан кийин андай президент толук болот. Мен аны да эскертип айтам. Анан депутаттар көздү жумуп жооп бербесиңер деп добуш коюп жиберип, көп мыйзамсыз нерселерибиз өтүп кетип атат да. Мындан кийин андай болбош керек. Убакыт аз болгондугуна байланыштуу, аны негиздегенге мен азыр убактым жок. Эскертем да, Мирлан. Рахмат. Бул кылмыш жообу. Билесин баарын добушка коюп кутулуп кете албайсың бул жолу. 4-чү микрофон. Төртінші микрофон беріп болыңыздар. Уважаемые коллеги, я не была в начале и не видела, как повестку утвердили, да, но сейчас я смотрю, что нет ни материалов, ничего. Тем не менее, 5-м вопросом стоит вопрос о назначении референдума. Однозначно понятно, что сейчас идет просто незаконное торпедирование этого вопроса без соблюдения норм регламента, процедур. И я думаю, что это повод для рассмотрения, в том числе Конституционной палатой. Каждый думает, что будущее не наступит, что его это не коснется. Можно просто проголосовать, подписать без рассмотрения в комитете, но будущее придет за каждым. Будет ответственность каждого депутата и руководства парламента за нарушение процедур. Поэтому я еще раз хочу призвать вас. Сегодня он не может быть рассмотрен. Вчера незаконно за него проголосовали в первом чтении с нарушением регламента. По регламенту есть срок для того, чтобы комитет рассмотрел предложение, внес предложение в закон. Лишили депутатов этого права. Комитет не рассматривал, поэтому и сегодня он незаконно в повестке дня, уважаемые коллеги. Еще, Мирлан Исакбекович, 7-й вопрос повестки дня. Как председатель комитета о внесении изменений в законодательные акты по вопросам экономической амнистии. Я вчера говорила и вам, и службам, комитет не рассмотрел этот законопроект. Мы не будем рассматривать, извините, без участия правоохранительных органов, без возможности задать вопросы, без соблюдения процедуры регламента. Как председатель, я не иду на нарушение регламента. Почему этот вопрос включен в повестку заседания?
Вы хотите по аналогии с законом о референдуме протащить? Это важный закон об амнистии, где нужно будет обсудить, каким образом коррупционеры и должны ли они избегать ответственности. Вы хотите кулуарно протащить этот законопроект? Это нарушение норм, он должен быть исключен. Если он сегодня будет рассмотрен, имейте в виду, нет заключения комитета профильного. Рахмат. Өмір өчіркеш мұнға чейінда күн тәртібі бойынша айтылған, Дастан Далабаевич бұл мәселе бойынша. Комитет төрағасы келсін, алда жооп берет. Жоопкерчилик жана боюнча айтып кеттиңиз, туура, бардыгыбызда бар жоопкерчилик. Бул жерде мен төрагалык кылуучу күн тартибине келип түшкөн сунуштарды жалпы добуш менен кабыл алабыз. Комитетте кандай каралды, комитеттин чечимине ылайык, фракциялардын макулдугуна ылайык добуш берилген учурлар да бар, и регламентте жол берген учурларды сиз да айтып кеттиңиз. Андан сырткары регламент 55-беренесинде да каралган кандай учурларда фракциялардын макулдугу керек же керек эмес экендиги. Анын бардыгын комитет талдап, тактап туруп, чечимдин негизинде анан добуш берүү менен чечебиз. Аны мен жалгыз чечпеймин, мен сиздерге бул жерден бардыгын негиздеп берем. Үчүнчүдөн, Наталья Владимировна, вы опять повторяете вопрос о процедуре голосования. Я четко вчера объяснил, исходя из того, что нет электронного табло, мы перекличку сделали каждого депутата. Каждый депутат сидел в зале, каждый депутат голосовал. Кто был против, он озвучил свое мнение, волеизлияние. Таким путем мы провели голосование. Вы опять же повторяете данные ваши мнения. Это, я думаю, это уже перебор. Поэтому на сегодняшний день, на повестке дня по 7 вопросу тоже, да, вчера говорили. На сегодняшний день нет пока решения комитета. Она будет рассмотрена после того, только будет, когда решение комитета. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде маселе коюлганда бардыгыбыз долбоорун карап чыгып, сунуштарды мен кимде кошумча бар деп билдирдим. Эми азыр бардык маселе башталгандан кийин чыгып алып Наталья Владимировна айттыңыз. Мен аны аппаратка да айтып кеттим. Эгерде комитет чечими жок болсо, албетте ал каралбайт. Албетте ал каралбайт. Ошондуктан долбоор. Ошондуктан убагында келип, кимдин комитетинде маселе болгон болсо, төрагалар, төрайымдар тийиштүү маселе боюнча өзүңөр пикириңерди билдиргиле. Түштөн кийин келип алып, бул жерде акыл үйрөтпөй.